дин душмандары сөзімді бурмалап жатышат мындай пекерен бишкек шаарынын Сверлов районының баш имам хатиби садыбы кастолов Суперкейджі порталының порталынын кабарчысынын жоу жооп жатып білдірді. сүйлөгөн сөзүмдөн кесип алышып бурмалап жатышат ар нерсени айтып ызы чуу кылып жаткандар башка маселелерди мынчалык чычалаган эмес эле алар дин душмандары акмактарга эң жакшы жооп унчукпо дейт андыктан аларга айтар сөзүм жок намыстуу аял эркектерге менин айткан сөзүмдү кубаттап эле жатышат деп билдирген ал Бүгін алтыншы июлда соц тармакка диний ишмер садыбакас дооловтун видеосы тараған. анда имамды ачык кейінген қыз келіндер тууралуу кеп қылғаны қызу талқ жаратқан. Қырғыстан мұслымандарының ден башқармалығы Садыбақас Доловтың социалдық тармақтарда талкуу жаратқан видеосына байланыштуу териштирүү жүрө тұрғанын билдирген бишкекте маршруттук таксидеги жигит аялдарды жана жашы жете элек кызга жыныс мүчөсүн такап ыдык көрсөттү бул тууралуу окуянын күбөсү соц тармакка билдирди бүгүн саат он жети отуздар чамасында номер жүз алтымыш төртүнчү кичи автобуста органын аялдарга такап жаткан бейбашты көрүшкөн ал москва жана абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишинен транспортко түшкөн маршруткада жүргүнчүлөр жык болгондуктан мен эшиктин алдында турсам жыныс мүчөсүн мага сүйкөй баштады башында унаалардын көптүгүнөн эмне болуп жатканын түшүнгөн жокмун анан мен аны абдан ачуулуу көз караш менен карадым ал менден алыстап кетти бирок тик органын башка аялдарга билгизбей такай баштады көк жар кичи районуна келдик ушунча убакыт бою мен аны кылдаттык менен карап турдум ал эми кайсыл бир убакта бул бузуку кеминде он үч он төрт жаштагы жашы жете элек кыз окшойт ага такай баштады ага кыйкырдым ал ахунбаев жана молдокулов көчөлөрүнүн кесилишиндеги аялдамадан дароо сыртка түшө қашты. анын артынан чуркап кууп жетип тарбияга алдым тилекке каршы мен кичи автобуста видео тарта албадым анткени съемкага мүмкүнчүлүк болбоду деп жазган ал булак репортер kйg Он маленькой девочке хуем, блядь, тыкал. Сука такая! <соценно> ты что, <чё>, охренел? Успокойся, <соценно> говорю. Маршрутка, что ж ты, 164 маршрутка, у него, блядь, стояк был. Там случайно <соценно> задел. Ты что, <чё>, охренел, <соценно> что ли? Я видела, <соценно> когда ты я зашел со своим зад... стояком. Не было у меня стояка, вы что, девушка? Маршрутка, да? Кишники, я А там план случайно в оке задел, мол, истерика, год пропал. ты че охренел блядь, ты подонок понял извините девушка если так сдела иди нахрен извините девушка кичинекей кызга жалал абадта кичи автобустар сүзүшкөн 9 адам ооруканага жеткирилди Бүгін 6 июлда соц тармакка жол қырсығы қатталғаны жазылып видео тарады сереп медиа малымат агенттигине жалалабат облыстық. жол кыймылын көзөмілді башқармалығынан қырсық тууралуу малымат берішті. Малымат қалайық жол қырсық бүгін 6 үлді, саат 7.40 кырк қатталғанын, анда маршруттық қаттамдағы кече автобус менен дагы бир кичи автобус менен кырсык жалал шарында қатталған, анда 1992 жылы туулган жаран номер 324 жүз жыйырма төртүнчү каттамдагы кичи автобусу менен 1990 жылы туулган жарандын кичи автобусу сүзүшкөн кырсыктын кесепетинен 1990 жылы туулган аял киши оң тизесиндеги сынық менен ооруканага жаткырылды ал эми 1976 жылы туулган аял башындагы жарақаты менен ору қанаға жеткирилди бир миң тогуз жүз сексен тогузунчу жылы туулган аял киши ооруканага жеткирилди бир миң тогуз жүз элүү бешинчи жылы туулган жаран денесинен жаракат алган ал да ооруканага жеткирилди бир миң тогуз жүз жетимиш үчүнчү жылы туулган жаран ички органдары үзүлгөн деген шек менен хирургияга жеткирилген бир миң тогуз жүз алтымыш тогузунчу жылы туулган аял киши сол желкеси сынып ооруканага жеткирилди ал эми дагы бир аял реанимацияга түштү ошондой эле бир миң тогуз жүз алтымыш тогузунчу жылы туулган жаран да жандандыруу бөлүмүнө жаткырылды бир миң тогуз жүз токсон экинчи жылы туулган аял нейрохирургия бөлүмүгө жеткирилген дешти милициядан булак сереп кйg кара кече кенинде жер көчтү экинчи июлда жумгал районундагы кара кече кенинде жер көчкөнү маалым болду бул тууралуу маалыматты кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы ырастады кара кечеде көчкү жүрүп болжол менен отуз кырк миң куб метр топурак өчтү техниканы топурак басып калды делген маалымат чындыкка дал келбейт ал жерде иштегендер жабыркаган жок ишкана учурда жумуш штаттык режимде уланып көмүр казылып жатканын билдирди жер көчкөн аймакта казуу иштери жүргөн эмес эки миң жыйырманчы жылы кара кечеди тоо урап жолду бөгөп салган ал эми былтыр жер көчүп бир экскаваторды басып калган каракече кенинен жылына болжол менен 1 миллион тоннадан ашык көмір казылат деңиз деңгээлинен 2800 метр бийиктиктеги екен 1913 миң тогуз жүз он үчүнчү жылы ачылган республика боюнча көмүр казган жетимиштен ашуун компания бар туруктуу иш алып барган компаниялардын саны кыркка чукул булак азаттык камактагы жарандык активист адилет али мыктыбектин апасы сайкал аматбекова президент садыр жапаров менен укмкнын төрагасы камчыбек ташиевге кайрылды сиздерден эркиндик калыстык кыргыз элинин келечеги үчүн деген адилет баламды эркиндикке чыгарып беришиңерди суранам сиздер өтө татаал жолду чындык деген жолду башыңыздардан өткөргөнсүздөр а бүгүн сиздердин колуңуздарда кыргызстан мамлекетинин бийлиги турат деди ал жарандык активист адилет али мыктыбек 29 тогузунчу июлга чейин камакта ал милиция тарабынан кылмыш жаза кодексинин массалык башаламандык боюнча кармалган садыр нуркожоевич урматтуу камчыбек кыдыршаевич сиздерден өтө көп суранам эркиндик деген қалыстық деген кыргыз элинин келечеги үчүн деген адилет баламды эркиндикке боштондукка чыгарып беришиңиздерди суранам сиздер бул өтө татаал жолду чындык деген жолду эркиндик деген жолду башыңыздардан өткөргөнсүздөр а бүгүн сиздердин колуңуздарда кыргызстандын мамлекетинин бийлиги турат сиздер кыргыз жаштарынын үнүн угуп кыргыз элинин үнүн угуп анынжакшы жакшы жака деген багыттарын угуп эл менен кеңешишиңер керек элдин пикирин эске алышыңыздар керек эл бүгүн казиного каршы эл бүгүн кыргыз элинин кумар оюндарына кирип кетишине каршы ким гарантия бере казинолорду ашып койсо эле кыргыздар деп андай бұл деген жөн эле абсурд Азаттық мекемесінің жетекшісі милицияға сұрақ беріп шықты кечээ бешинчи июлда азаттык медиа мекемесинин жетекчиси айзада кысмалиева бишкектин ленин райондук милициясына күбө макамында сурак берип чыккан бул тууралуу аталган редакция жазып чыкты маалыматка караганда жетекчи экс депутат равшан жээнбековдун иши боюнча күбө катары сурак берген жээнбеков соц тармактарга мамлекеттин тышкы карызы тууралуу жазган билдирүүсүндө бир нече медиа каражаттарынын анын ичинде азаттык медиа мекемесинин маалыматтарын булак катары көрсөткөн ленин райондук милициясынын улук тергөөчүсү тилек мамытов суракта азаттык ор сайтына жарыяланган бир жаңлыққа жаңылыкка байланыштуу суроо берип андагы маалыматтын булактарына кызыккан мындан тышкары азаттыктын сайтына чыккан бир нече макаладагы маалымат боюнча түшүндүрмө сураган расмий берілген. берилген ошол эле учурда тергөөчү сурак кайсыл бир иштин эмес маалымат алуу максатында уюштурулганын билдирди эки жарым саатка созулган бул жараянга медиа полиси институтунун юристи адвокат акмат алагушев да катышты деп айтылат маалыматта булак сереп kg өзбекстандын журналист блогерлері эки күндүк пресс алқағында алкагында кадамжай районуна келишти бул тууралуу акимдин орун басары Мерихан асанова билдирди маалыматка караганда бул иш чаранын максаты эки мамлекеттин ортосундагы достукту чыңдоо өз ара мамилени дагы да бекемдөө жана туризмди жандандыруу кошуна өлкөнүн фергана облусунун журналист блогерлери биздин райондун тарыхый жана эс алуу аймактарында болушат бул демилге районубуздун Акимей кутбидин шакиров тарабынан көтөрүлүп колго алынды конокторду жетектеп келген фергана облусунун губернаторунун орун басары хуршид ахмедовду баш кылып кадамжай өткөрмө пунктунан күтүп алдык деди ал кошуна мамлекеттин журналисттери кадамжай районундагы курбан көл дугаба суу булак көк мойнок ак кайың сел үңкүрү гаувиян жана башка туристтер кызыккан жерлерде болуп туризмди өнүктүрүүгө салымын кошот булак турмus kg бишкекке рекорддор китебине төрт жолу кирген чхве чан хен келди гиннестин рекордтор китебине төрт жолу кирген Чихве чан хен майыптар үчүн шаардык реабилитациялык борборго барды бул тууралуу бишкек шаардык мэриясынын басма сөз кызматы билдирди түштүк кореянын тургуну майыптар арабасы менен көп километр аралыкты басып өтүп атактуу болгон Чихве чан хен ысык көлдү кыдырып борбордун конокторуна өзүнүн өмүр жолу ийгиликтери жана жетишкендиктери тууралуу айтып берди маалым болгондой шаардык реабилитациялык борбор күн сайын борбор қалада жашаған жүз мүмкүнчүлүгү чектелген адамды тейлейт булак репортер кейg